Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Мен сиздерге Загазернодон сатыкка чыгып жаткан мына ушул угловойдо 20 сотик участокты тартып берейин. Дарегин анда эмесе көңүл буруп коюңуздар, так, дарегин айтып берейин. Дареги, туугандар, мына могу сиздер көрүп турган арка, Талас шаары деген аркадан бул жерде чакан поворот бар, ошол менен бурулганда эле болжол менен 150 метрден кийин эле кийинки көчөдө ушул бурчта жүгөрү тигилген участокты көрө аласыздар. Узун туурасын айтып берейин: 60ка 30. Ошондо, туугандар, бул жагы 60, чыгыштан батышка 30. Эгер каалоочулар боло турган болсо, туугандар, бул жерди 6 сотиктен дагы үч участок кылып бөлүп берсек да болот. Эгер мен ушундай ушул жерден баасы 700 000 болот, 700 000ге эле ушул жерден бир эле участок алат элем, ушуну бөлүп бергиле деген кардарлар чыга турган болсо дагы, үч адам чыга турган болсо, бул жерди, 20 сотикти үчкө бөлүп бере алабыз. Же болбосо ушундай мага кенен участок керек эле, чоң участок керек эле ушундай Талас шаарынан десеңиздер, мына ушул өзүңүздөр көргөн 20 сотиктин баасын, туугандар, 2 миллионго беребиз деп жатат ээстери. Көрүңүздөр өзүңүздөр, Талас шаарына жакын, трассага, жолдун боюна жакын болгону 150 метрден кийин эле. Андан дагы айта кете турган нерсе, мына өзүңүздөр көргөндөй ушундай угловой бурчта, аябай ыңгайлуу. Бул жерде мынакей өзүңүздөр көргөндөй тегерек четинин баарына тамдар салынып, көчөлөр түшүп, бул жер кадимкидей эле адамдар жашап жатат. Туугандар, ушундай арзан участок издеп жүргөндөр болсо, 700 000ге азыр участок табыш чын эле кыйын. Үч адам тапсаңыздар, бул 20 сотикти биз сиздерге үчкө бөлдүрүп беребиз. Видеого лайк басып коюңуздар. Ушундай участок издеп жүргөн бир тууганыңыздар болсо, жиберип, группаларга бул видеону таркатып коюңуздар.